Ар бир бирден алган, кайра карап. Аты жөнүңүздү айтып коесузбу? Атым Бекматова Таалайхан Чиракбековна, 65 жаштамын. Кол өнөрчү десек болобу? Кол өнөрчү десеңер болот. Мен бала кезден бери токуп келатам. Бул менин чоңойгон калган мага подарок, жакшы үйрөтүп кеткен экен. Азыр сыймыктанып, азыр жаштарга мастер класс өткөрүп, үйрөтүп келатам. Кара, көрчү, көрчү. Токуйюнбу? Кара, сокусуңуз. Бисмилла де. Болду, дегенден да. Алдарын сала бер ошентип, э? Муну адашпай салыш керек да, э? Муну тиги эмес, келтирип салыш керек турбайбы, э? Өзүнүн ар бир эмеси, орду бар да. Түк түгүлем. Ой, азамат. Азаматсың, жакшы аял экенсиң. Кыйын бекен деп койду. Ой, сизге эме жок энди. Аябай кыйын экенсиз. Аракет дейт. Өң десе өң бар, турпатын деле. Кайсы жерден келдиңиз? Жаңы Жер, Сокулук. Сокулуктан келдик, э? Сокулуктан келген биздин эжелерге биякта аксакалдар тийише баштады уже. Ой, ошо аксакалдар тийишип баштады. Сокулуктун сулуусун алып келсеңер, анан тийишпейсизби? Ошо айтам. Биз кемдикпиз, мына суунун башынан көрдүңөр, кеминдиктер. Эми ошончо болду эле, кыздарга жолтуруп дедиңиз. Ооба да. Сөзгө салып кеттиңиз. Эме кур эле айтып кетип калбай, э? Сиздин колуңуз шуулдайт турбайбы, көнгөн да сизге. Килеген колумда болгон эмелерди соккон эмелер. Сиздин мастер классын көрсөткөндө болмок. Жана 1 квадрат метрди бир жумада согуп бүтөт деп атпайсызбы, э? Түйшүктүү экен аябай, тынбай отурсаңыз, э? Монун баарын мына өңдөштүрүп, бүт баарын бияка салып алып, анан мына. 5 айлап тынбай отуруп. Бир кечке ачка отуруп. Могул уже беш аялдын эмгеги, э, уже бир күн кечке. Бир күндүк менен ар бирин Жүнүн оройт да. өлчөп, коюп чыгарышып. Анан жиптерин дагы чыйратып, анан жасадым, анан. Жеңе. Отуруп койбойсузбу? Ийрик ачып, мына ийрик коерум. Ийригенден да качпайм, бүт иш колуман келет. Ушундай мастер на все руки деп койсоңор болот. Бул эжебиздин ийиги, колундагы ийиги 2000 сомго уже сатылып кетти. Анан кызыккан эжебиз алып атат. Бул Мына арка көзгө ушинтип урат мына. Бул тыкыз кылат да, бириктирип. Жеңе. Сдача берем. Эже, сдача. Ийгин сатып эди. Дагы бир ийрик кошуп берип коюңуз да, ошо менен без сдача болот. Эми бактар берейин да. Эми бактар берейин. Бүгүн ушул Кымыз фест фестивалына катышып келгенбиз. Кымыз фестивалына. Анан кол өнөрчүлүк боюнча Катуураак сүйлөңүз. үч кол өнөрчүлүктү неме, мастер классын алып келгенбиз да: шырдак, чырмаганыбыз, анан килем болуп. Азыр эми калыстар жакшы, калыс чечим чыгарышыптыр. Экинчи орунду алдык. Биринчи орунду эми Кара Балта алып кетти. Алардыкы макта алып колоктукун алып кетти ошо. Ал эме да, баш байге, гран при. Сиздики биринчи орун. А бизге биринчи. Биринчи орун. Кайра баштан тартат.